Саламатсыңарбы, балдар? Аңайыңар жакшыбы? Ооба. Бүгүнкү сабагыбызга даярсыңарбы? Ооба. Анда даяр болсоңор, сабакты баштаардын алдын мен силерге жалындуу маанай түзүп алалы, э. Азыр мен силерге мындай жүрөкчөнү берем. Силер болсо жакшы көргөн досуңардын төшүнө чактап коесуңар, макулбу, э? Мен баштап берейин, мен Нуримандын төшүнө чактайын. Нуриман, сен жакын отурган досуңдун төшүнө чакта. Балдар, биз бири бирибизге жагымдуу маанай түзүп алдык, э. Эми үйгө берилген тапшырмаларды текшере алалы, э. Мен силерге объектилердин кыймылы деген темада сүрөт тартып келгиле деген, э. Тартып келдиңерби баарыңар? Ооба. Дептериңерди ачып койгула, мен текшерейин. Балдар, бизде азыр топторго бөлүш үчүн фортуна дөңгөлөгү жардамга келет экен. Келип алгыла. Азыр сенин тобуңду тандап берет азыр. Кайындар тобуна жака барып отур, э. Андан кийин Амин, келе кой. Сенин тобуңду тандап берет азыр. Жагдайлар тобуна. Амин, келе кой. Ошол топту мындай кубок менен баалайм, э. Силер сабактын аягында кубоктарды санайсыңар, анан кимдин кубогу көп болсо, кайсы топтун көп болсо, э, ошол топ жеңүүчү болуп саналат, э. Балдар, түшүндүкпү? Ооба. Балдар, биз топторго бөлүнүп алдык, э. Топторго бөлүнүп алган соң эми жаңы темабызды баштайлы. Биздин бүгүнкү өтө турган темабыз суу үстүндө калкыган жана чөккөн объектилер деген темада сабак өтөбүз, э. Биздин, балдар, биздин бүгүнкү сабагыбыздын максаты кайсы нерселер сууда калкып, кайсылары чөгөрүн тажрыйба аркылуу билебиз жана себептерин жөнөкөй тил менен түшүндүрөбүз, э. Азыр мен силерге кичинекей тажрыйба көрсөтөйүн, силерди кызыктырып алуу максатында, э. Мен азыр эмне алдым, балдар? Суу алдым, э. Анан бул эмне? Топ, э. Анан булар эмнелер? Тыйындар. Бул темир, э. Азыр мен ушул нерселерди сууга салып көрөм, эмне болорун силер байкап тургула, э. Топту салып атам сууга. Суунун үстүндө калкып калды, э. Эми темирди салып көрөм, сууда чөгүп кетти. Эми тыйындар чөгүп кетти. Эмне үчүн деп ойлойсуңар? Көтөрөбүз, э. Топ эмне үчүн калып калды? Топ жеңил болгондуктан калып калды, э. Ал эми тыйын менен темир эмне үчүн чөгүп кетти суунун түбүнө? Ал анткени оор болгон үчүн эмне болду? Суунун түбүнө чөгүп кетти, э. Балдар, азаматсыңар. Балдар, азыр бир аз экранга көңүл бөлүп койгулачы, э. Жалбырак экен, э, бул, балдар. Анан сууда эмне болуп турат? Калкып турат, э. Эмне үчүн калкып турат бул сууда? Анткени ал жеп-жеңил. Анткени ал жеңил. Дагы ким айтат? Кимдин ою кандай? Айтыңыз. Анткени ал жеңил. Оюбуз бирдей экен, э. Эки топтун тең ойлору бирдей экен. Эми дагы көңүл бурабыз. Бул эмне? Кайык. Басып кет. Бул эмне? Сүрөттөгү эмнени көрүп турабыз? Кайык, э. Кайык сууда чөгөбү же калкыйбы? Калкыйт. Сууда Калкыйт. калкыйт, э. Дагы экранга көңүл бурабыз. Бул эмне? Куртка. Оюнчук, э. Оюнчук сууда эмне болуп турат? Даста. Калкып. Калкып турат. Эмне үчүн? Анткени ал жеңил, ал пластмасс да жеңил. Азаматсың. Эми дагы карайбыз. Топ экен, э. Топ эмне болуп турат бул сууда? Калкып турат. Эми Умар, айтып койчу. Калкып турат, э. Эмне үчүн деп ойлойсуңар? Анткени ал жеңил шарик дейли. Умар, эмне үчүн калкыйт? Ал пластмасстан жасалган. Жеңил, э. Жеңил нерселердин баардыгы калкын э, балдар. Ооба. Балдар, кийинки сүрөтүбүздү эмненин сүрөтү? Якорь. Якорь. Барсбек, якордун сүрөтү. Ал эмне, якорь деген? Ким билет? Темир. Дагы? Ал корабль жүрүп баратканда, жүргөндө токтотот. Азаматсың, азаматсың. Балдар, азыр бир аз китеп менен иштеп алалы э, балдар. Карасаңар, 95-беттеги сүрөттөрдү карасаңар, бул жерде эмнелердин сүрөттөрү тартылып турат э? Айтыңыз. Топтун жана Шарик. Могу эмне, могулар эмнелер? Жалбырак. Жалбырактар э. Булар сууда эмне болуп турат? Калкып, калкып. Калкып турат. Эмне үчүн калкып турат деп ойлойсуңар? Анткени алардын баары жеп-жеңил. Жеңил, азаматсыңар. А могу сүрөттөрдү карайсыз, булар эмнелер экен? Дагы Айтулуктан башка эч ким жок. Умар. Якорь. Якорь, анан? Анан шарик. Таштар окшойт э. Булар эмне болуп турат сууда? Чөгүп. Чөгүп турат. Эмне үчүн чөгүп турат деп ойлойсуң? Анткени алар оор. Эмне деген жыйынтыкка келип атабыз ошондо? Оор нерселердин баары эмне болот экен? Чөгөт экен. Жеңил нерселердин баардыгы калкыйт экен. Азаматсың. Балдар, мен азыр эки топко тапшырма берем э. Азыр якорьлар тобуна мондай сүрөттөрдү берем кесилген. Силер болсо бул жерге суунун сүрөтүн тартасыңар, анан сууда кайсыл, могу жерден кайсыл нерсе калкыйт, кайсыл нерсе чөгөт. Суунун үстүнө калкыгандарды чаптайсыңар, чөккөн нерселерди астына чаптайсыңар, макулбу? Биринчи суунун сүрөтүн тартып алгыла, мынакей сүрөттөрүңөр. Экинчи топко болсо, кайыктар тобуна мондай кагаз берем. Силер болсо могул жерге сууда чөккөн жана калкыган нерселердин сүрөтүн тартасыңар. Түшүнүңөрбү? Баштадык. Кана, биринчи жардам беребиз, балдарга жардам беребиз. Мынакей. Бул болсо темир, бул чөгөт мындай. Чөгөт. Корабльди токтотуп калат, тормозду. Булар болсо монеталар, монеталар чөгөт. Чөгөт. Булар Бул эмне, бул эмне? Бул темир, темир чөгөт. Азаматсыңар, туурабы, балдар? Ооба. Азаматсыңар, отура кой. Балдар, эки топ тең тапшырмаларын эң мыкты деңгээлде аткарган үчүн мындай кубоктор менен баалайм э, балдар. Үчүнчү оюнубузга камера жардамга келет, балдар. Камера бизди оюнга чыкчу окуучуларды тандап берет. Азыр биз оюн ойнойбуз экран аркылуу э. Кана, даярсыңарбы? Ооба. Азыр камера бизге оюнчуну тандап берет. Карап турабыз, камераны карайбыз баардыгыбыз. Умар экен, Умарды тандады. Кел, Умар. Камера Умарды тандады. Дагы бир окуучу тандайбыз. Карайбыз. Умар, кел, сени тандадык. Шарды сууга салсак, калкыйбы? Калкыйбы шар? Шар. Азамат. Балын көрсөтүп атат, балдар. Биз баардыгы туура жооп бериптирбиз, балдар, азаматсыңар. Ордуңарга отура койгула, азаматсыңар. Балдар, силер аябай чарчап кеттиңер э? Ооба. Биз чарчообузду жазыш үчүн бир аз көнүгүү аткарып алалы э, балдар. Макулсуңарбы? Азыр мен ушул сызгычты ары бери буруп кыймылдатам. Силер ушул сызгычтын багытында көнүгүү жасайсыңар. Макулсуңарбы? Ооба. Кеттик. Балдар, Биздин төртүнчү тапшырмабыз эксперимент жүргүзүү, э? Ооба. Эки топтун алдына суу койдум, анан ар кандай нерселерди койдум. Силер ошол нерселерди сууга салып, кандай нерсе сууда чөгөт экен, кандай нерсе калкыйт экен, ошону эксперимент жүргүзүп билип алалы, э, балдар. Кана, бул нерселерден эмне кылабыз? Эксперимент жүргүзөбүз. Кана, чогуу жүргүзгүлө, анан айтып бересиңер. Чогуу жүргүзгө салып көргүлө. Балдар, экспериментибизди жүргүзүп бүттүкпү? Кана, айтып бергилечи, кандай нерселер сууда калкыды, кандай нерселер чөктү? Биринчи топ Яков тобу жооп берсин. Дима, бир нерсени айт. Болду, эмне болду? Тыйын. Азамат, тыйын чөгүп кетти. Василь калкып калды. Адемир? Азамат, эме. Сабагыбызды эми жыйынтыктап алалы, э. Сабагыбызды мына ушундай эң кызыктуу оюн менен жыйынтыктайбыз, э. Азыр биз бул оюнду суроо жооп иретинде туура жоопту тандасак, бака секирип улам жерге чыгат. Туура тандасаңар, туура жооп берсеңер, бака секирип атып кургак жерге чыгат. А туура эмес жооп тандасаңар, бака чөгүп кетет. Түшүндүңөрбү? Келгиле, Ажар келсин. Балдар, бүгүнкү сабакка баардыгыңар аябай активдүү катыштыңар, э. Мен силерге улам тапшырма аткарган сайын мондай кубоктун сүрөтүн берип аткам, э. Эми силер ушул кубоктон канча экенин санап көргүлөчү. Эки топ тең санап. Бизде тогуз, бизде тогуз. Силерде тогуз, силердечи? Санай болгула. Сабагыбызды жыйынтыктап бүттүк, балдар, бүттүк. Эми үйгө тапшырмага кезек келди, э, балдар. Үйгө тапшырма: силер дагы биз сабакта айтпаган сууда чөккөн жана калкыган нерселерди бирип, сүрөтүн тартып, дептериңерге жазып келгиле, э. Азаматсыңар.